Алмаз балаңыз менен канча болду байланышпаганыңызга, ата? Күнүгө эле сүйлөшөбүз. Жок, мындай реалдуу көрбөгөнүңүзгө канча болуп калды? Бир жылдан. Абдан сагындыңызбы? Сагындык. Канчанчы балаңыз Алмаз? Ал үчүнчү балам. Үчүнчү балаңыз, Бул э? жак чоң балам. Чоң балаңыз. Келиңиз. Экинчи балам бар. А, мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, мынакей Алмаз деген инибиздин атайын Москвадан ушунчалык менин атам, ата энем ушунда ушунчалык баалуу, барктуу мен үчүн, бул дүйнөдөгү эмес, эки дүйнөдөгү менин бейишим деп, өзүнүн бир жакшынакай каалоо тилектерин билдиргенче, ушул «Менин ата энем» программасын ушул өзү туулуп чоңойгон айылына жиберген. Мына ушул балага бир кол чаап коесуздар. Мынакей, атабыз болсо жакшынакай болуп, сизди ушунчалык подаркаларыңызды алып, мисалы, ушул сюрпризиңизди кабылдап дегендей, ушунчалык толкунданып турган чагы, бир кобурашканча бир кусалыкты жазыңыздар, мынакей. Анай, анай, анай. Рахмат, уулум. Туулган менен куттуктаймын. Ден соолукта болуңуз. Эч качан күлүп жайнап жүрүңүз. Рахмат. Алла берсин, сен дагы кошконуң менен кошо карыгын балдарың баардыгы тынч болгула. Иштериңерде ийгилик болсун. Бу жердеги үкөлөрүңө, акелериңе рахмат. Баардыгыңарга рахмат, балдарым. Баардыгыңарга рахмат, балам. Рахмат, ата. Мынакей, ата деген сиз үчүн ким? Мына бир мактанчы гана бир жарылып кетсин ушунчалык уккандар. Ата деген мен үчүн атам эң барктуу, эң ишенер атам. Бул дүйнөдө эң ишенген атам. Менин атам мен өзүмө канат, өзүмө тоо. Атам бар, мен ата энем бар, ушул даражага жеттик. Мен бир туугандарымдын атынан, өзүмдүн атыман, үй бүлөбүздүн атынан ата энеме терең таазим этебиз. Ата энем, атам бар, апам бар, биз ушул даражага келдик. Ата эне, сизге чоң рахмат. Анан Кол чаап коебуз, э. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, сонун көрүнүш, сонун көрүнүш. Ылайым сиздердин дагы уул кыздарыңыздар мына ушинтип сиздерди да сүйүнтүп жаткан учурлар насип этсин, а. Сизге да чоң рахмат, бар болуңуз, аман эсен ата энеңиздин алдына жаркырап күлүп келип калыңыз. Омин, омин. Карындаштарым, келиндерим. Рахмат, мынакей. 43 жыл чогуу бирге түтүн кулаттыңыздар, а? Бардыңар, келгиле. Айткыла, бар, бар, келиндер дагы келди. Ошол ортодо кандай бактылуу көз ирмемдерди баштан кечирдиңиздер? Эмне турмушту баштан кечирдиңиздер экөөңөлөп? Экөөдө жакшы жаманды жеңдик, алты баланы таптык, кудайга шүгүр. Баардык нерсе жакшы, жашоолорубуз жакшы, шүгүр. Балдарым бар, кыздарым бар. Атабызды эмне себептен 45 жаштагы жигиттей сактап жүрөсүз? Кызганбайсызбы? Жап жаш го. Кароо жакшы. Төрт маал ысык тамак деп коем, үч маал массаж деп коем, анан эң негизгиси нервти жебейм деп коеюн, э, туурабы? Ошондой да, туурабы? Азыр мурдагы тарбия сиздерде дагы эле бар да, туурабы? Азыркы муундарга салыштырмалуу, туурабы? Энди үйдө ошо үй кожойкеси болдуңузбу ошондо? Кудайга шүгүр. Атабыз ушундай будай ыраңдуу, ушундай сулуу чазынан келген кара каштуу, кырдааш мурун жигитти кантип таап алдыңыз? Жакшы да, шаарда жолугушканбыз ушу. Күндөрдүн бир күндөрүндө айта бериңиз, а. Ушинтип экөөбүз табышканбыз, ушу баш коштук, ушу алты баланы таптык. Көрдүңүз, меники дедиңизби же бул абабыз сизди меники дедиби? Билбедим аны. Бирок баары ички туюм сезимдер макулдук берди да, туурабы? Ушуга мен турмушка чыксам болот деп көзүңүз жетти да, туурабы? Анан ал убакта, албетте, ата эненин тапшырмасы биринчи орунда турган, а? Ал убакта күчтүү болгон. Ата эне каяка буйруса, ташын каяка ыргытса, ошол жери оор деп, ошол жерде кала берген. Ал байбы, кедейби, атабыздын байлыгын санаган эмессизби? Жок, биз андайды билген эмеспиз. Илгери биринчи турмуш курганда кандай эле акыбалыңыздар? Жакшы болчу, кудайга шүгүр. Ошол маалда деле, мисалы, Шүгүр. мал Кайнатам, келди, кайненем, а, мисалы үчүн ошолордун тарбиясын алгам, ошолордун немеси менен ушул даражага жеттим да. Даражага жеттиңиз, э. Бүгүн атабыз үчүн баардык нерсеге даярсызбы? Ооба. Бийлеп да бересизби? Ырдап да бересизби? Бийлегенге болбойт. Ырдап бересиз анда? Ырдап да бере албайм. Ой, Бизге бо. болбойт, мүмкүн эмес. Мүмкүн эмеспи? Анда атабыз жөнүндө бир жакшы бир каалоо тилек айтыңыз эми атабызга. Бүгүн буга чейин айтпаган жакшынакай каалоо тилектерден Бул жүрөктөн чыксын. Жолдошума Кудайым ден соолугун берсин, Аллахым. Өмүрлөрү узун болсун, ушу балдардын сый урматын көрсүн, туугандары менен бактылуу карып сүрөлү. Ушу балдарыбыз бар, бактылуубуз, Кудайга шүгүр, Аллага шүгүр. Бүгүнкү туулган күнүндө, быйылкы туулган күнүндө бакылдап бир журналист келет деп бир жарым айтты беле, айтпады беле? Айтып атышкан, азыр эле айтышып эмне кылышты. А, жаңы эле угуп калдыңыздар, бир ушундай программа келет деп, э? Программа келет деп ушинтип айтты да. Дагы каалоо тилектер? Ушу тынч бололу. Атабызды кызганасызбы, кызганбайсызбы? Атабызды. Жок, ал убактан өттүк. Бир жума мурда кызгангансызбы? Кеткен. Кызганасыз да бирок, каякта жүрдүң, эмне болдуң, эмне кечигесиң деп, Болгон, а? андайлар болгон. Тамак жебей койсом, эмне тамак жебейсиң деп, жана башка, жана башка. Азыр кызганбайсыз? Жок. Бир ай кетсе дагы унчукпайсыз? Жок, унчукпайм. Бир жылга? Ой, эңгей. Кетсе дагы эми макул эми, каяка барса өзү. Каяка барат эле дебейсизби? Каяка барат эле мисалы, картайып калжаңдап калганда каяка барат дейт да энелерибиз, туурабы? Бирок атабыз жапжаш экен да, ошону айтып атам да, кызганбайсызбы? Жок. Кол чабуулар мына энебиздин жакшынакай болгон тамашалуу, бул эми албетте тамашалуу кептер. Колун кармап, жүзүн сүйүп коюңуз, өзүңүздүн родной чалыңыз. Кана, ушул көз ирмемдер, кара, бир жакшынакай туруп кол кармашып коюңуздарчы, кана. Кучактап, эми өзүңүздүкү да бул эмне? Мыйзамдуу. Кол чаап турабыз, кол чаап турабыз. Азаматсыздар, азаматсыздар. Бул ырды ырдабасам дагы болбой калат, бул жерге келбеген болуп калат. Күйдүм чакта аткарып бербесем болбойт. Макул, Кылыч макул, агам ушул макул, ырды макул. жакшы көрөт. Болду. Кана. Кош колдоп колдоп турабыз. Кыргызстандын ырын жакшы билесиздер. Мисалы үчүн, Кыргызстандын даамы бүт баардык жалпы журтка белгилүү болуп калды. Мына ушундай үн менен ырдаган ырчылар жок. Мындай сөздүн кыскасы да, мына буга чейин эми, албетте, мисалы, башка да таланттуу агаларыбыз ырдап келген, бирок ушул Жеңиш мырзадай үн менен эч ким ырдаган эмес, чынын айткандачы. Ушу кол чаап коебуз. Талант ташкындай берсин. Өмүр узун болсун, а. Кана, өзүңүздү тааныштырып. Ушу атамдын экинчи уулумун. Менден чоң эжем бар. Ошо атаке, апа, ден соолук, туулган күнүңүз менен, ата. Ушинтип ар дайым биздин сыйыбызды, жакшылыктарыбызга күбө болуп ушу жүрө бериңиз. Ден соолуктуу болгула, самый главный ден соолук каалайм. Азамат, кол чаап коебуз, сонун сөздөр. Бул дагы баласы болот, баласы болсун дагы. Экинчи. Биз ортончу баласы болобуз атамдын. Атаке, туулган күнүңүз менен куттуктайбыз. Апам экөөңүз ар дайым бар болгула, бактыбызга сый-урматыбызды көп көргүлө, көп жашагыла, оорубагыла, оору сыркоодан алыс болгула ошо. Ана эми колун кармап, көп жыттап, бул ключ каяктан келип атат? Кана, бериңизчи, бериңизчи, мындай көрсөтүп коеюн көрүүчүлөргө. Мындай кылып туруп, урматтуу көрүүчүлөр, бул кайсы автоунаанын ключ экенин билбейбиз, бирок мынакей балдардын өзү Солярис, бул Hyundai Солярис болуп калат. Ошондо мынакей, колуңузга кармаңыз, кол чабуулар менен, урматтуу көрүүчүлөр, өзгөчө мынакей белек. Бул дагычы, мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, атабызга болгон белек. Азаматсыздар, кол чаап турабыз шатыра шатман. Азаматсыздар, мынакей, эй, балдары жыттаган кандай сонун, а. Пенсияны алуучусу, үйдүн кожоюну, байлык басуучу келип атат. Кана, кол. 10 күн болду. Байлыктын баарын ушул бала басат да. Ал мыйзам ченемди көрүнүш деп коет, урматтуу көрүүчүлөр. Бир аз тамагым ооруп атат дейт, эмесе бир сүйлөмөк түгүл, ырдап да берет элем дейт, туурабы? Кана эми, урматтуу көрүүчүлөр, кана, келиңиз эми, мына энебизге окшогон бир айым турат, көрсө кызы турбайбы. Бишкектен келди бул. Бишкектен келип, ат арытып, жол карып дегендей, мына ушул өзгөчө кыз киши, мисалы, ата энеге абдан жакын болот дейт го. Мына сиз үчүн сиздин ата энеңиз ким, кандай адамдар? Мен үчүн алтын адамдар. Бизди чоңойтуп, ушул эмеге чейин бизди турмуш жолуна узатып, алтообузду тең баарыбызды, Кудайга шүгүр, пешенебизге ар дайым бар болсун. Биздин байлыктарыбыз, ден соолукта болушун, эч качан оорубашсын, баардык жакшылыктарды каалайм. Кантип сагынасыз экөөнү кыз катары? Сагынам. Кантип эркелейсиз? Канчанчы кыз, кичинекей кыз болосузбу? Мен бешинчисимин. Бешинчиси. Баары бир кыз болуп калат ошондо. Эми кенже, экинчи кызы да. Сизден чоң эже, кенже кыз болуп каласыз ошондо. Эрке кыз да ошондо, туурабы? Эркелейсизби? Эркелейбиз. Кантип эркелейсиз? Апо, ато, пенсиядан арттыбы, буяка салып койчу, үйдө эмне болбосо акырын алып кетмей, туурабы? Коммерсант сумкалар бар. Коммерсант сумкалар. Кыз киши ушундай болот да, туурабы? Кол чаап коебуз, сонун сөздөр. Эң бактылуу адамдар, кана, колун кармап, бирөө чыктап коебуз, келиңиз. Урматтуу көрүүчүлөр, мынакей ата өзгөчө кызын жакшы көрсө керек, а. Ата менен кыз жакын болот да. Ай, сонун көрүнүш, сонун көрүнүш, сонун көрүнүш. Азаматсыздар, мынакей, урматтуу көрүүчүлөр. Эне деген бул үйдүн куту да, туурабы? Мына ушул кыздардын баарын эрежеге жеткирип, чоңойтууда өзгөчө эмгеги бар инсан болуп эсептелинет. Кана, кийинки Улар. Жигит, келиңиз. Бул небереси болосуз, э? Жок. Эң кичинекей укасынын баласы. Келиңиз, келиңиз. Бирок окшош экенсиздер, а, бири бириңиздерге. Мисалы, ушундай окшоштуктар көп экен, чынын айтканда. Кана, ырдап да береби? Бир ооз сөз, үч куплет ыр. Туулган күнүңүз менен, ооба. Бар болуң. Көп жашаң. Баардык жакшылыктарды тилейм. Ден соолук. Кана, бир куплет ыр эми, кана. Айттыңыз, ырдайт да. Бир жакшы каалоо тилек айтып койсоңуз бүгүн. Кызым да бул. Каалоо тилек Кылыч атабызга. Ооба, туулган күнү менен куттуктайм. Ден соолукта болсун, эч качан оорубасын. Чоң апам экөө балдарынын, кыздарынын сыйын көрүп, ар дайым төрдө отурушсун. Үй бүлөбүздө, булардын үй бүлөсүндө дайым жакшылыктар болсун. Туулган күнүңүз менен, аба дагы. 10 ай. Ай, рахмат. Кол чаап коебуз, а. Туулган күн урматына арналган дагы бир жакшынакай болгон небересинин куттуктоосуна ортоктош болдук. Ала буга барып турбай кылчыга. Ооба, кудайга. Мына, урматтуу көрүүчүлөр, Кылыч атабыз болгон ушул темир тулпарды жана биз иш чарада айтып өткөнбүз. Мына ошол тулпарды көрсөтүп коелу, жүрүң гана. Мына ушундай сонун көз ирмемдер, бул өздөрү деле айтып калышты, улам эскирген сайын жаңылап турат экен да. Мына ушундай салты бар экен балдарынынчы. Кылыч атабызга качан белек кылышты муну? Муну ушу жакында, бир 20 күндөй болуп калды. Ушу балам, балдарым ушу биргишип, ошо Алла насип кылсын, ошо кудайга шүгүр, ушул мунаны белек кылышты. Мен балдарыма чексиз, ушу балдарыма сүйүнөм да, ошо Ыраазысыз, балдарым бар экен, мен ыраазымын балдарыма. Ана эшигин ачып туруп, бир жүргүзүп коюңчу, папа деп биздин алдында басып коюң гана. Балдарыма. Урматтуу көрүүчүлөр, мына ушундай сүйүнүчтөр ар бириңиздерге буйрусун деп тилек кылабыз. Миң жолу айткандан кайтала чарчабайбыз, чынын айткандачы. Кичине эскирсе эле жаңылап турат экен. Мына ушундай белек бечкектер, бул эми материалдык байлык эмес, бул көңүл үчүн жасаган Кылыч атабыздын балдарынын аракети. Жуктун, сонун. Саламатсыңарбы, менин Кыргызстандагы боорлорум! Ошолордун ичинде эң улуу, менин сабырдуу алтын акам Кылыч ака, бүгүнкү өздүк майрамыңыз кут болсун, ака. Ден соолугуңуз чың болсун, өмүрүңүз узун болсун, акам. Балдарыңыздын, кыздарыңыздын жакшы күндөрүн жеңем менен биргеликте көрүңүздөр. Неберелериңиздин күлкүсүнө балкып, жеңем экөөңүздөр эч качан каарыбаңыздар. Биз силерди жакшы көрөбүз, ако, эч качан оорубаңыз. Алла Таалам сизге ден соолук берсин. Ушуну уюштурган балдарыңызга дагы, Алмаз иниме, Перизат келиниме аябай чоң рахмат айтабыз. Баарыңарга жакшы маанай. Ассалам алейкум, туулган күнүңүз менен! Бар болуң, аман болуң, тынч болуң, көп жашаң. Ата, туулган күнүңүз менен! Биздин пешенебизге бар болуң, көп жашаң. Тойлорубузда, жакшы күндөрүбүздө төрүбүздө отуруң, ак батаңызды берип, уул кыздарыңыздын жакшы күндөрүн көрүң. Кудай кааласа, небере чеберелердин тойлорун көрүң. Кудай буюрса, дайыма жакшылыктарда атам, апам экөөңөр тойлорубузда отургула, кудай кааласа. Ассалому алейкум, Кылыч, кандайсыз? Ден соолуктарыңыз, амансызбы? Горный Алтайскийден салам, ака. Кантип атасыңар? Ден соолуктар, бала чакалар тынчпы, ака? Отурасыңарбы тынч аман, ака? Бүгүнкү 65 жаш кутман курак жашыңыз менен, ака, кызы куттуктаймын. Ар дайым бар болуңуз, ака, ден соолукта болуңуз. Ушу балдарыңыздын, неберелериңиздин, бизге окшогон, ака, ушул бир туугандарыңыздын сый урматын көрүп, төрүбүздө аксакал болуп жүрө бериңиз, ака. Узун өмүр, көп көп жашаңыз, ака. Аллахтын берген өмүрүнөн кудай насип кылса, Алла Таалам насип кылса, ошол неберелериңиздин, балдарыңыздын сый урматын дайым көрүп, жакшылыктарда, тойлордо ушу биздин семьянын аксакал адамы болуп, акабыз болуп жүрүңүз, ака. Ошол жеңем экөөң көп жашагыла. Экөөңөргө дагы ушу Алла Таалам күч кубат, ден соолук берсин. Көп жашаңыздар дагы бир жолу, ака. Ошол менден куттуктоо, ака, сизге. Тынч болуңуздар, ака. Неберелериңизди, балдарыңызды баарын сурап коюң. Ошолордун катарында менин кыздарымды өп коюң, Арукени, Назбикени, баарына салам дең. Атаке, туулган күнүңүз менен! 14-июль туулган күнүңүз кут болсун! Ден соолукта болуңуз, эч качан оорубаңыз. Апам экөөңүздөр биздин урмат сыйыбызды көрүңүздөр. Кудай кааласа, эмдиги жылы ушул күнү келиниңиз экөөбүз, кудай кааласа, ниет кылдык. Өзүңүз сиздин туулган күнүңүздү өзүбүздүн үйдө өткөзүп беребиз, Кудай кааласа. Сизди жакшы көрөм, атаке. Сиз бар, ата энем бар, ушул даражага биз жетип келдик. Сизге бир туугандарымдын атынан сизге терең ыраазычылык. Ушул күнгө, ушул даражага алып келген ата энеме таазим. Атаке, мен сиздей болгум келет. Атаке, мен ишенер тоомсуз, ишенер менин канатымсыз. Дүйнөдө эң ишенген адамым сизсиз, атаке. Мен сизди жакшы көрөмүн. Эч качан оорубаңыз. Ата, мен сиздей болгум келет. Атаке, күлүп жайнап жүрүңүз. Ата, эч качан оорубаңыз. Ата, бүгүнкү туулган күнүңүз менен куттуктайбыз. Ден соолукта болуң, өмүрүңүз узун болсун. Апам экөөңүздөр ар дайым биздин төрүбүздө күлүп жайнап жүрө бериңиздер. Эртең туулган күнүңүздү жакшы маанайлар менен тосуп алың. Атаке, жакшы өткөзүңүздөр туулган күндү. Баардык туугандарга салам. Кудай кааласа, биз бара албай калдык. Эмдиги жылы, Кудай кааласа, биз сиздин жаныңызда болобуз. Мен силерди жакшы көрөм, атаке. Эч качан оорубаңыз, бар болуңуз. Мен сизди бай болушуңузду каалабайм, бар болушуңузду каалайм. Менин ата энем эң жакшы адам. Бул сизге экен, Алмаз кайнат. Мындай нерселерди билет да. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna Урматтуу көрүүчүлөр, кийинки бөлүк бул келиндер командасы. Келиндер командасына сөз беребиз. Себеп дегенде, мына ушул үйдүн жарыгы өчпөй тургандыгына, тамагы очогу өчпөй тургандыгына ушул адамдар себептүү деп эсептейбиз. Урматтуу көрүүчүлөр, мына ушул Кылыч атабыз менен энебизди картайтпаган дагы жана достор айтпаган айткандай, калжаңдатпай турган дагы мына ушул келиндер да, чынын айткандачы. Келиңиз, кана, сиз мына ушул келин катары, бул атаңыз, апаңыз болуп калды ошондо, кайната, кайнене дебейсиз, туурабы? Канча болду кызмат кылганыңызга? Келгениме 15 жыл болду. 15 жылдан бери уже майор болуп калыпсыз уже. Ана, сизден бир жакшынакай куттуктоо. Ата, ден соолук сизге туулган күнүңүз менен. Көп жашаң, апам менен бар болуң. Кандай заттар, кандай адамдар, ушунчалык жакшы адамдар окшойт, а? Келиндерине раса жакшы. Биз атамды жакшы көрөбүз. Мынакей, кол чаап коебуз, урматтуу көрүүчүлөр. Урматтуу көрүүчүлөр, ар бириңиздерге ушундай келиндер буйрусун, насип кылсын. Омин, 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 омин. Кайната урушканда кайната болушат да, кайна урушканда. Кана. Биздин пешенебизге бар болуң. Биздин пешенебизге бар болуң. Атам бизге кайната эмес, ата. Кайнатаңыз, кайненеңиз эң жакшы болгон үчүн ушундай көз жаштар чыгып атат да, туурабы? Сизден өткөн бактылуу келин жок болсо деп ойлойбуз. Мисалы, сиз дагы бул бумеранг жашоо, кайта кайтар дүйнө. Балдарыңыздан, Кудай буюрса, сиздин да келиндериңизден кайтат сөзсүз түрдөчү. Куттуктайсыз, а? Бир куплеттер барбы, жокпу? Жокпу? Азыр эми болуп кетмешек толкун. Ооба, эми бул кубанычтын көз жашы, бул жүрөктөн чыккан каалоо тилек мына ушундай болот. Жаш аралаш болот да, жүрөктөн чыккан каалоо тилекчи. Ошон үчүн бар болуңуз, ошо келинине кол чаап коебуз, а. Рахмат. Кана, кийинки келинге сөз берели. Армияда дух деп коет эле да, мисалы үчүнчү. Эми азыр биздин үй бүлөлүк эмеде кичи келин, эрке келин деп деле айтсак болот, а. Мисалы, ушул келиндик кызматты баштап жибердиңиз, бир 20 күндүк келин деп эсептейбиз, а. Ошондо 20 кылымдык келин болдум деп тилейбиз, а, Кудай буюрса. Кана, сөз сизде. Кандай экен бул үй бүлө 20 күндө? Бирок билбедиңиз көпчүлүк нерсесинчи. Жакшы. Ата, туулган күнүңүз менен куттуктайм. Узун өмүр, көп жашаңыз, биздин бактыбызга бар болуңуз. Ошол. Кудай буюрса, мыкты келин болуп, мыкты кыз болуп, сиздердин жашыңыздарга жаш кошуп, кудай кааласа, ден соолугуңуздарга ден соолук кошом деп убада бересизби? Ооба. Канчага чыгарып бересиз, кудай буюрса? 100дөн ашык. 100дөн ашырасыз, кудай кааласа. Кол чаап коебуз. Бул эжебиз местону бергенге ичиңиз ачпай атабы? Местону бергенге ичиңиз ачпай атабы? Тамаша, тамаша! Келиндер бар болсун да. Мына, кол чабуулар, жакшынакай кол чабуулар. Көзүрмөндөр, бактылуу болуңуздар. Кана, кийинки неберебиз, небересине. Кана, келиндер, бир өөп чыттап коебуз, колдорун кармап келиңиздер. Кана, урматтуу көрүүчүлөр, ой, ким жүрөт дагы бул жакта? Нарыраак туруңуздар. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, мына ушундай учурлар ар бириңиздерге насип кылсын. Кылыч атабыз өзгөчө келиндерди жакшы көргөн бир инсан экен да, туурабы? Келиндерин абдан жакшы көргөн инсан экен да. Эне, сиз вообще эле жакшы көрөт, сиздин сыртыңыздан эле көрүнүп турат. Бир балпайган, бир ак жүрөк адам экен да энебиз. Кана, кийинки неберелерге сөз беребиз. Кана, бир красавчик экен да. Ким, красавица баштайбы, красавчик? Сен баштайсың. Кана. Тайта, туулган күнүңүз менен! Көп көп жашаңыз, оорубаңыз. Биз сизди жакшы көрөбүз. Биз сизди жакшы көрөбүз. Азамат, кол чаап коебуз. Сонун сөздөр. Бишкектен келдиби? Ооба, жана. Ай, азамат, кана, баштай бер, баштай бер. Бир коюн, бир дарбыз. Кана. Ата, туулган күнүңүз менен куттуктайм. Сизди жакшы көрөм. 100гө чыгың, 100дөн ашың. Периштелердин батасы Аллах тарабынан кабылданат, туурабы? Сиздин да тоюңузда төрдүн көрүп отурсун. Сиздин дагы келинчегиңизди көрүп, мисалы, сиздин да балдарыңызды көрсүн да. Ушундай кыбыр болуп калабы ушунда? Азамат, кол чаап коебуз. Кана, кел, ошол жерде туруп сүйлөй бер, кана. Ата, туулган күнүңүз менен! Көп жашаң, узун өмүр, биз сизди жакшы көрөбүз. Азамат, кана, неберелеринен. Ооба, туулган күнүңүз менен! Жакшы жүрүң, көп жашаң, өмүрүңүз узун болсун. Ай, азаматтар! Кана, мына ушулар дагы сүйлөп койсун. Кана, Балбан, сүйлөчү. Мына Алмаз мырзанын уулу экен. Кана. Ата, туулган күнүңүз менен куттуктайм, сизди жакшы көрөм. Азамат, кол чаап коебуз. Кана, бир өтөгөн бир. Тага, туулган күнүңүз менен! Өмүрүңүз узун Болсун, болсун, ооба. Өмүрүңүз узун болсун, сизди мен жакшы көрөм. Азамат, азамат! Алмаздын балдары жаман красавчик экен да, чынында. Ошо балаңыз студиясынан келген окшойт да, мынакей. Кана. Очкиси жогу бул. Кана, очкини тагып кара, бери карап сүйлөп койчу, кана. Жакшы сүйлөйт, кана. Ата, жакшы көрөм да. Атам. Атам жакшы да, атам во деп кой. Атам во деп. Ай, азамат, азамат! Эркек экен да бул, эркек экен. Апасынын эркеси. Азаматсыздар, урматтуу көрүүчүлөр, мынакей сонун көзүрмөмдөр. Эне. Кылганын. Башта сапырылган жар, сары жалын. Сапырылганда сары жалбырак. Сонун экен, а? Саналанга мени азгырат. Терезеңе келип тигилсем, үнсүз дарак тиктей чалдырап. Жаш жүрөгүм мынча кайгырды. Ай, көңүл кушун кимге калдырды? Көздүн өчүрү тынбай төгүлөт, көздөрүңдөн жааган жамгырбы? Көздөрүңдөн жааган, эй, көздөрүңдөн жааган, көздөрүңдөн жааган жамгырбы? Улантабыз, улантабыз, сонун болуп атат, кет, кет, улантабыз. Болом деген, кичеке, болом деген. Болом деген өзүң түбөлүк, асмандагы бүркүтүнө өзүң тургай, атың укканда жүрөгүмө турат турулуп. Жаш жүрөгүм мынча кайгырды. Ай, көңүл кушум. Нөшөрү тынбай төгүлөт, көздөрүңдөн жааган жамгырбы, көздөрүңдөн жааган, көздөрүңдөн жааган, көздөрүңдөн жааган жамгырбы, көздөрүңдөн жааган, эй, көздөрүңдөн жааган, көздөрүңдөн жааган жамгырбы. Өтө красивый бүтүр да, бирок аягындагычы аталар ырдап жүрөт экен да, чын чынына келгендечи анан. Туулган күнүнө сүйүнбөсө да, ырдаганына сүйүнүп. Ырдын образынан сырткары мимикаларын дагы, жесттерин дагы сонун аткарды да, чынын айткандачы. Атабыз кругтордайсыздар да, туурабы, жалган айттырбайт да, үнү да бар экен да сонун. Бир боорумсуз, кудай кааласа, өмүрүңүз узун болсун, келиңиз эми. Кана, бир кучакташып коебуз, кол чаап коебуз, урматтуу катышуучулар, кол чаап турабыз. Азаматсыздар, мынакей атабыз, бир тууганыңыз жөнүндө бир эки ооз сөз кошуп койсоңуз. Мен ошо атабыз, апабыз биз болуп болгон экен, ушул жашка келип, ушул даражага келип атабыз. Мен бир туугандарым менен сыймыктанамын. Бир кичинекей ини карындаштарым Россияда болгонуна байланыштуу катыша албай калышты. Мен бир тууган инилерим менен мен сыймыктанамын. Ушуларга дагы өмүр берсин, ушуларга дагы ден соолук берсин. Кошкондор менен кошо карып, ак эле чек, бай байбече болушун мен каалаймын. Өмүрдүн ширин күндөрүн ушул бир тууганыңыз менен Чогуу туурабы? Мен ушу тилектешмин. Кучакташып, ушундай мээрим төгүлө ушул тарбиялаган ата энеңизге Аллахым ыраазы болсун, туурабы? Тилектешпиз. Ушинтип дагы эле ушинтип ширелишип, кучакташып, өөп чытташып жүрөсүздөр, мисалы, чынын айткандачы. Кудай кааласа. Бар болуңуздар, бай болуңуздар. Кана, ушул урматтуу көрүүчүлөр, Эркин агабызды мен кичине кулак кагыш болуп калды бул жерде, кичине чыгармачыл инсан депчи. Ошого карата агабыздын туулган күнүнүн урматына бир кыңк мыңк деп койбойсузбу, кана? Кыңк мыңк десек, анда мен ушул акемди эле жакшы көргөн, анан өзүм бир балалык чагымда ушул жакшы көргөн бир ырлары бар эле. Шамшибек Үтөбаев ырдайт эле убагында. Анан кийин азыр Айкөл тобу ырдап жүрөт. Айкөл тобу жакшы деңгээлде ырдайт. Ушул «Ашык элем» деген бир ырды кичине алым жетсе аткарып берсем. Кунт коюп угуп коебуз да, кудай кааласа. Кана, баштадык. Бир кезде бир өзүңө ашык элем, топ кыздан жүрөгүмө жакын элең. Суйкайган сулуу мүчөң кайда кеткен? Өксөгөн өмүрдөгү жарың менен капыстан жолукканда өзүң менен карайсың жалбыраган көзүң менен. Каталык кимден кетти кечиримсиз ай? Саргайган сага деген сезим менен. Ар кимдин арзып тапкан сүйгөнү бар, ар кимдин алга койгон максаты бар. Жолдошуң келе жатат, мен кетейин. Анында меникиндей, сеникиндей жүрөгү бар. Сен неге сөз айта албай такаласың? Сен неге көздөрүңө жаш аласың? Жашыба жашыл моюн, көк учкөрүм ай, саргайган сага деген махабатым. Азаматсыз, эй, азаматсыз. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, абдан сонун. Карындаш. Мен кошулам. Жок, Капырем. Апа кем деген. Деген жарыян бар да, жакшы да мына тууган. Эми бияка алып. Урматтуу көрүүчүлөр, Эркин агабызды бир аз критикалап атат, сындап атат, бир аз жакшы ырдабадың, жакшы чыкпай калды деп атат. Ошон үчүн дагы бир жуп болсун, бир жакшы ырдап коюңуз, кана. Кайсы болот? Карындаш. Карындаш жок, башы. «Көк жылгаяк» деген ырыңыз бар экен го, «Көк жылгаяк» дегенде. Гүлмира, бекер эле адамды. Албырып жүзүңдөн. Хөп эле. Ичине балалы. Катуураак. Чалынып жыгылсам, ыйлап бир каламбы, мага бир жан тарткан. А, бар экен го. Ай, апакем, мени бир сороткон, апакем, ай, мага бир жан тарткан, ай, апакем, мени бир сороткон, апакем, ай. Көлдүн үстү көкмөк, көк жылгаяк, бара жататам дагы эл абайлап, эл артында мен да бара жаттым, ай, шылдың болуп калмайын деп, башты жерге салбайын деп. Көк жылгаяк, көк жылгаяк, эй, көк жылгаяк, көк жылгаяк, эй, көк жылгаяк. Карасам, сенин сүрөтүң, жылмайып мага күлөсүң, көрүнүп койсоң болбойбу, кандай жүрөсүң? Кошулабыз. Карындаш, карындаш, сенин көзгө табылмас, көз карашым өтүп баратат, о, карындаш, карындаш, о, карындаш, карындаш, сеникиндей көздөр табылмас, көз карашым өтүп баратат, о, карындаш, карындаш. Абали, кол чаап коебуз. Мынакей, Эркин экөөбүздөн өзгөчө куттуктоо болду. Урматтуу көрүүчүлөр, мынакей, бир тууган агасын өөп жыттап, ушунчалык жакшы көргөндүн белгиси бул. Бул эми албетте буга чейин деле, мисалы, Кылыч атабыз ар кандай форматта туулган күнүн тосуп келген болсо, мына бул жолкусу өзгөчө болду, туурабы, Эркин эке? Рахмат, рахмат. Бул жолкусу ушул үй бүлөнүн архиви катары сакталып калды, түбөлүккө сакталып калды. Ар бир элестер, ушул ата эненин элеси балдары үчүн бул таберик болуп сакталып калды. Бар болуңуздар, аман болуңуздар. Рахмат силерге дагы. Силерге да рахмат. Урматтуу көрүүчүлөр, бир каада салт бар туулган күн урматына арналган иш чарада. Бул ушундай шириндикти жасагандан кийин аны жакшынакай кылып туруп, жакшы ниет менен үйлөш керек. Ошол үйлөгөндөн кийин свет өчүрөбүз, баардыгыбыз үйлөп, от өчкөндөн кийин жакшынакай кылып «Туулган күнүңүз менен» кыйкырабыз. Кана, үйлөйбүз экөөңүздөр тең. Кол чабабыз. Ай, рахмат, рахмат. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, мына шириндикке болгон, туулган күн урматы болгон өзгөчө белектин жакшынакай учуруна күбө кылдык сиздердичи. Ошол менен бирге ушул ата энебизге, ушул Кылыч атабыз менен энебизге ден соолук жана бакубат, байгерчилик жашоо каалайбыз. Жакшы туруңуздар. Эмне дейбиз, мына досторум турат, чырактай, ушул аймончоктой эштерим, мына келиндерим турат, балдарым турат, жаркыраган карындашым турат. Эмне дейбиз, мени ушунчалык немемди көтөрүп, баягы көңүлүмдү көтөрүп дегендей, мен өзүм деле билбейт элем, азыр баягы силер келерде билип атам, ким Өмүрзак. Эмне дейбиз, ушунчалык балдарыма мен сыймыктанып атам, ушунчалык сүйүнүп атам балдарыма. Ушу балдарым ушунчалык, мына баягы бирөө айтып кетти, кичине машинам эскирип калса, машиналарым жаңырып берет. Ушу мен сүйүнөм балдарыма, эч нерседен кем кылбай атат. Ушу мен сүйүнөм баардыгы, келиндериме сүйүнөм, балдарыма сүйүнөмүн. Ушу эч нерседен кем кылбай, эл катардан, элден ашпай, элден. Ылдый болбой, ушу жакшы деңгээлде жашаганыма сүйүнөмүн. Ошо мындан буягын ушу балдарым өмүрүн берсин, кошкондор менен кошо карысын. Ошо мен ушу балдарыма ушунчалык сүйүнүп атам. Өзгөчө ушу Алмазым ушу силерди чакырып, ошонун демилгеси менен, ушу Алмаздын демилгесине рахмат. Алмаз дагы ошо сапарда жүрөт. Ошо кошкон менен кошо карысын, бала чакасы менен тынч болсун. Ушу балдарым дагы кудду ушу мага окшогон карылыктын өмүрүн, ушу немесин сүрсүн, доорун сүрсүн. Ушуга мен тилектешмин. Пешенеме ушу жаркыраган досторум тынч болсун, тууган уругум тынч болсун, балдарым тынч болсун. Негизи эл журтубуз баардыгыбыз тынч аман бололу. Амин. Амин, амин, амин. Кана, эне, өзүңүздүн чалыңызга батаңызды берип коюң, кана эми, кана. Не дейсиң? Ажыга Кудайым ден соолук берсин, өмүрү узун болсун, ушу балдардын сый урматын көп жүрөсүн, достору менен, туугандары менен, неберелер менен, ушулар менен дайыма ынтымакта болуп эле жүрө беребиз. Ушу балдарыма эки дүйнө бактылуу, өмүрлөрү узун болсун, келечеги кең болсун, эмне тилек кылган болсо, тилек максаттарына жетсин. Балдарыбыз да биздей болуп ушундай карылыкты сүрсүн, келин алсын, кыз берсин, бизге кошо тойлорду кылсын, ушулар дагы биздей болуп жүрсүн, өмүрлөрү узун болсун. Ушу, досторум, келгениңерге рахмат, Алла ыраазы болсун. Кудайым силерге дагы ден соолук, оорубагыла, сыркабагыла, төрдүн көркү болуп жүрө бергиле. Балдарыма дагы, туугандарыма дагы, келиндериме, абысындарыма, баардыгына ушул немени, тилекти каалайм. Рахмат, мен айтканыңыздар келсин. Урматтуу көрүүчүлөр, мынакей Кылыч атабыз менен жана анын байбичеси энебиз менен энебиздин жакшынакай батасын алгандан соң программаны жыйынтыктайбыз. Эгерде сиздердин да ушундай атаңыздар, апаңыздар болсо, анда куттуктап, көңүлүн көтөрүп калганга шашыңыздар. Пайгамбарыбыздын улуу осуяты менен ар дайым жыйынтыктайм: «Ата эне ыраазы, Аллахым ыраазы», — дейт. Эгер ата энени нааразы кыла турган болсок, эч бир жерде өнүкпөйбүз, өспөйбүз, иштерибиз да жылбайт деген бир ойду айткым келет. Ар бириңиздердин үйүңүздөрдө ушундай ыр маанай, ушундай шаан шөкөттөр ыры болосун. Ал үчүн алдыдагы телефондорго жазыңыздар. Ата энеңизди куттаганга даярмын. Аты жөнүм Өмүрзак Азимкулов. Жакшы туруңуздар. Кол чатап, жактуу программа. Аман эсен туруңуздар.